Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомол Сулпуев айылдык аймагынын Камал ата айылынан салам айтабыз. Камал атадан өзүңүздөр көрүп турган бир көк ат сатууга чыгат экен. Атты мына өзүңүздөр көрүңүздөр, эл тараза, эл сынчы. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, аттын бир шамалы, курчу, күлүгү сатууга чыкты. Мына тормуздарын көрүңүздөр. Ислам чабандес минип көрсөтөт экен. Бекзат маалыматты берет. Бекзат, ассалому алейкум. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы, Бекзат? Аттын зору келип калыптыр, бир шамал го, шамал. Ассалому алейкум. Кандайсыз, ака? Жакшы. Саламат, иштер жакшыбы? Аттын буюрса красавчиги чыгат экен бул чыгарылышта дагы. Дегени чыгат, ака. Ураган. Ооба. Эми урагандын маалыматын берүүдөн мурда, Бекзат, өткөндө бир Генерал деген ат чыгардың эле, Генералдын маалыматыны жеткирип койсок көрүүчүлөргө. Генерал эмне болду, Бекзат? Баткенге кетти, ака. Генерал Баткенге кетти. Ака, Ураган деген өспүрүм келди, ака. Өспүрүмбү бул? Өспүрүм, ака. 4 жаш болду. Бирок 4 жаш. Элек, ака. Азуу базуудан дайыны жок. Мына Ислам акама экөөбүз алып, баягы Польшада бар эле булам. Базуу эле да, Ислам акам өзү тарбияларын полный келтирип, Баягы Европа менен тарбияны бир көргөнбү? Ооба, ака, тарбияларын келтирип, өзү полный маалыматты чабандез акаман сурап бересиздер. Мындай чөптөн кичине айдап алсаң, мүмкүн болсо, мындай туяктарын тартайлы, мүчөлөрдү Жакшы, ака. сынды бериптир. Сын, картинка, ака. Мына. Породасы кандай эми мунун, аттын? Таза Орлов деп келген, ака. Орловский рысак. Орловдун ака, баягы көч малынан мына караңгы. Кабактары бир башка го мындай. Аракети. Чапкаяктарыны. Кичине буроолорун көрсөтүп кое берсең, буроолорун дагы көрөлү мына. Зардаларын өзүңүздөр көрүңүздөр, тогуну. Секин, секин, секин. Оборот 1000 экен, а? Оборот 1000 экен, жаныбар. Анча мынча бош адам болсо чыгып калат, ака. Баягы палбаны минбесеби? Секин эле бастырып, мындай үстүлөрүн тартайлы. Үстүлөрү кандай, палбан? Үстү тола. Толобу? Минген адам уверенный минеп атты. Билесиз, ака, Ислам акам анча мынча от жакпайт, ака. Беш алты аттан тандап, анан кийин алганбыз, ака. Тандалып келген. Билесиз, Жаныбар. ака, бул Ат ошондо каерден келди? Улак көрдүбү? Үйрү кандай экен дегендей. Бул улак көрүлөк, свежий нерсе, ака. Свежий. Анан, ака, быйыл, ака, быйыл мына үйгө даяр кылып койду. Атты багып туруп сала берет эми мындан буяка, ака. Саратан жемине тойгозуп туруп сала берет. Ака, отто дух 1000, ака. Бошок адам минсе, ака, эркекче эле түшүп калат мына. Үстүлөрү кандай экен? Үстүлөрүн дагы мындай тартып коелу. Моюндарын тарта берет. Бою канча чыгып калат эми аттын? Бою өлчөнгөнбү? 5 менен 60тын ортосу, ака. 60, 65тин Бирок, аралыгы. ака, 60тан жогору, ака. 60тан жогору чыгат. Ака, буроол эмелерин алсаңыз, буроолорун. Торуларын көрсөтөлү. Вот, жаныбар ушундай токтотчу. Картинка экен, жаныбар, а? Кличканы эмне деп койдуң дедиң? Ака, Ураган, ака. Ураган деп койгонсуң. Ат өтө дерзкий ат, ака. Арканын көздөрүнөн бир Мына көрүңүздөр, туугандар. Мына көрүңүз. Акыйкат ураган экен ат, а? Адам жолотпой келген, ака. Азоо келген. Азоо келгенби? Ислам ака өзү үйрөтүп. Жаныбар. Ака, эми бир сөз, без камчы, ака, көрүп атасызбы? Камчы иштеген жок. Камчы, ака, менде турат. Мына адамдарга мына мен өзүм салып алдым, ака. Ат минбесе экен. Жаныбар. Ураган деп кличканы койдуң. Жаныбарга токту берип койгон экен да, ака. Эми баасы айтыла, Бекзат. Ака, баасын айтабыз, сөзсүз айтабыз, ака. Өзүбүзгө Канча болду баасы? кымбат келген, ака. Ака, адамдарга окшоп 7-8 кылбайбыз, ака, биз сатыш максат дагы айланып Максат керек, сатыш керек. Ооба. Канча коесуң? 5000 доллар. 5000 доллар. Жакыны. Жакын. Доставкалар бар. Сөзсүз, ака. Номерлерди айтып өтсөң эми. 224 менен. +996 224 менен 73 73 69 69 69 номер. 69 номерине байланышасыздар. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар. Ураганды колдон чыгарбаңыздар, туугандар.